2021 ноябрдың 16 ноябрь күні қызы болып келіп, осы бала Мұхамбет деген көбіс келіп үйге жатқанбыз, ал диванға жатқан, мен жерге жатқан ішік жағым. Жатсақ бір жарым саат аушыңа чұқыл жарым саат 15-20 минуттың ішін арағында үшеу Байыш, Таку, Аку үшеу кіріп келді. Кіріп келіп Асылбек Аку айтты. Мен өкөң үшінде көтен баша басты қылып қойып жатасыңар бұл. Дегеннен Аку осыңара сөйленген деп айттым сөзіне. Емесем қармачымын екінші сөйлеуіш қылып салады деп Байыш айтты. Оша менілі қарма, мен тамашылау атауы дегендер өметкен баса қалды. Мен тұрғанда жоқ, ичік жамып жатқан жерін оша баса қалды. Ичік менен басып жығылды өлі шылдықтан. Дені баштым барына, қолды баштым қармап. Тепкілеп шапқылашып жүргенен баштым бар, көғалы болды. Şu Байыш баштаған, бірінші Байыш баштаған, аңдайын кимесі баштағанын білбейін. Bir мағылда емедеп, мұқа тұрып, айтып аттыр, мұндай міне мұкен үйіне келіп тұр аспы. Дияқ-бияқта жонда айтып аттыр. Ертес үйден шығып өлі, екі күн аңдыдым. Оны ошан ертес екі күн аңдыдан 18 ноябрь күні кечке мағар қарындашыма чалдым, чалып тұрып айттым болған оқиғаларды. Момда қылып кетішті деп айтсам, мен өлтірем дедім. Десем қарындашым ейлап, не алатып айқы өлтіріп, жақшын аңы үйленіп, оғат қылып тамсаңыз, өйметі олсаңыз, өлтіріп, не кешіліп кетесіз бі тияқ-бияқ, милиция арқылы, закон арқылы чечеміз деді. Дегеннен өшеніп, мен нар милициясына кешке мар 6 жарымдарменен келдім. Келіп тұрып ұшақтан арыз жазып бердім. Анан ошо-ошондан бери теметипти эш кийимдерди алып келип өткөрүп бердик, милициялар келип алды кийимдерди, үйгө келип кайра келип кийимдерди өткөрүп бердим. Судун экспертизага барды, мени геморрой дешти. Ошол жактан эле сразу түнкү саат 11-лерде барганбыз. Ол больницага келип хирургияга бардым, барып аяктын врачына келдим. Бейшемби бирдемеден байке экен, атын бейшемби бошер, бейшемби байке. Карап көрөйүн деди. Көрүп туруп, насильно деп айткан. Анан кийин эле туруп барып эметсек, жок мен антип айткан эмесмин деп кайра чыкты. Ага чейин өмеге хирургияга чейин дагы оперлер аңдып кетишкен өздөрү. Келип алып оперлер эшикке туруп алышкан. Биз кеткенден кийин кирип врачка да жолукканбы, не болгон анан врачтын сөзү башкача болуп калды эртесиби. Анан эжемдер болуп келсек 20-лар канчасына келдик, 21-леринде келдик. Келип анан врач хирургияга барып ушинтип айтпаңызбы тияк-бияк десем, кайчан мен ошентип айттым деп таанып койду. Көргөндө насильно деп айтканда, анан ошо мен кайра туруп, кайра кийин барсак, мен качан айттым эле насильно деп ошентип таанып койду. Нарындыкын жокко чыгарды. Бишкектикин республиканскийден чыккан ошо 4-өлө таандык болуп чыкты. Эми андан кийин кайра текшерип, кийимди кескилеп алып келишкен. Андан кайра алып келип туруп жокко чыгарып атышат. Вообще таза. Арыз жазганда бар, шылдыңда барганда сөздөр сүйлөп, анан не болду, анан канча кирди, анан канча полкарам кирди, ошондой сөздөр менен сүйлөштү. Анан баарын эметип болчу. Эми женин келет, мына айкамбач, мына жемаатта шылдыңдап кайра өздөрүчү менен эметип алып. Мен алар менен мындай кеткенде, алар тигилерди кармап келгенде эле залда жүрүштү, мындай хакам-мухлат деп элечи, мындай шоковый состояниеда жүрдүм аткандай. Кыйналып жүрдүм аябай. Эчтеке деген жок. Нарымыз прокуратурага жазабыз, ККМ Камчыбек Кыдышаевга жазабыз, Садыр Жапаровга жазып аттык, бүт барын. МВДга жазып аттык, эчтеке деме жок, жыйынтык жок. Эми ошондо жылдыңдаганда мен уже ишенбей калдым, кийимдерди берейин дегенде ошондо баратканбыз, ошондо берингелби кыйылып мен сүрөткө тартып жана Кубат деген дос балам кийимдерди тартып көргөз мен ошондо ишенбей турган бергенбиз да. Анан нарындыкынан жокко чыгарып, геморрой деп кетирди мынакы. Геморрой өзүң арак ичип келе сол болот дегенде элечи.